Алейкум, саламатсыздарбы? Биз азыр Күмүш айылында турабыз. Ленин. Мурда Ленин деп коет бул жерди. Бул жакта мечит бар. Андан кийин бурулганда Айбек мектеби бар. Бул жакта могу столбадан бир, эки, үчүнчү столбадан киргенде Юсупов мектеби бар. Бул жер центральный жерлер, Тажибаев көчөсү. Бул жака кетсе Исламабадка, бул жака кетсе Кировго кетет. Ушул жерде, ушул көчөдө примерно 100 метр жүргөндөн кийин туура дагы үй сатылат. Азыр кирип көрсөтөбүз. Бул жерге, ушул чекке, ушул жерге киргенде, ушул үйгө киргенде биринчи бул жерде мына арык, 24 саат суу акып турат экен. Бул жерде болсо качалка бар отдельно, могу крандан 24 саат суу чыгып турат. Эми ичкериге киргенде азырынча могу зданияларды бузулуп атат экен. Бул жакта бул дагы кетет. Бул жакта, сол жактагы ушул временный үй жашап турганга жакшы, ремонт кылып алса, бул жерде жашаса болот. Бул жерде мына ушул көрүп турган чек аянты примерно 13 соток. Бул жагы примерно 34 метр, бул жагы болсо 38 метр. Келгенден кийин дагы келишип атканда, сатып атканда дагы көрүп, документтери менен текшерип, келишип алсаңыздар болот. Эми документине келсек, бул жердин долбоору бар, техпаспорт дагы бар экен. Кызыл китебине документ тапшырып коюлган. Жакын күндөрдө кызыл китеп дагы чыгып калат экен. Көрүп турганыңыздай, бул жакта жаңак, бул жакта дагы бирөө бар. Бул жакта дагы эки даракт бар экен. Бул жерде болсо ошол временный тооккана, андан кийин туалет, нары жакта нан жапканы, тандыр дагы бар экен. Ким кызыккан болсо, ушул жерге телефон чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Баасын айтсак, баасы азырынча 140 миң доллар деп атат. Ушул келип көрүшүп, жердин үстүндө дагы баасын келишип берет, Кудай буюрса.